Кутман таң урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн шаар четиндеги Анкара жана Виноградный көчөлөрүнүн кесилишиндеги бактарактуу жашыл шалбада турабыз. Бул жерге Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасы, жаңы конуштун тургундары үчүн ыңгайлуу заманбап, ошондой эле кыргыз орнаменттер менен түшүрүлгөн өзгөчө парк курууну пландап, азыркы учурда иш жүзүнө ашып жаткан чагы. Анкара Виноградный көчөсүнүн кесилишинде жайланышкан жер мурун бош болгондуктан, мурун бул жерде баягы сугарылып, сугат иштери, чөп чабык иштери жүрүп турчу, бирок бош болчу да. Акыркы күндөрү баягы бош жерлердин баарына стройка жүрүп аткандыктан биз бул жерде баягы кичи эс алуучу жай кылып, көрктөндүрөлү, жашылдандыралы деп чечтик. Биз былтыр күзүндө план ымдаштырганбыз. Азыр мына жаздын алды менен ушу элдерге эс алганга жай асыраак болгондуктан ушул жерге биз баягы кичинекей парк кылып берели деп чечтик да. Бишкек шаарынын тургундары эс ала турган скверлер жасалгаланат. Аталган скверлер 12-чи кичи районунда, Көк жарык конушунда жана Тоңкоч кичи районунда пландалган. Азыркы күндө Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасы Тоңкоч кичи районунда скверди куруу иштерин баштады. Сквердин өзгөчөлүгү улуттук колориттеги архитектуралык эскиздерди эске алуу, ошондой эле жол төшөдү жана отургучтарды орнотууда жыгачты пайдаланууга басым жасоо болуп саналат. Баардык скамейкалардын, отургучтардын баары дагы баягы жыгачтан, бактан жасалат. Мына коостол селкинчек коюлат, бул жерге дагы бир эки селкинчек коюлат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына арыктын баарын баягы латокторду койбой, таш менен арык кылып мындай бир дизайн кылып атабыз да. Биягында тренажер деп коет, жана көчөлөрдө көрүп атасыздар го, апалар аталар келип алып заниматься эткен тренажерныйлар коюлат. Өйдөрөк жагына дагы баягы детский площадка деп коет, балдар ойногон балдардын оюнчуктары коюлат. Андан тышкары бул жерлерде баягы мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, киши басып атып такыр болуп калган да, ушул жерлерге тротуар бурушаткан менен тротуар коебуз, усун усун киши баскылайбыз. Алардын ортосуна дагы жыгачтан баягы киши басканга жерлерди жасайбыз да. Баягы жыгачтан көпүрөлөр коюлат. Мунун баары баягы чоң айтканда мындай кыргызча бир кыргыздык неме менен болот да. Анан тротуарлардын ортосуна дагы баягы шырдакка салынган оюлар ошолекилер дагы ар кайсы жерлерине коюлуп кетип, муну баягы кыргыздын балдары келип көрүп ойногон, келечекте бир үйлөнүшсө деле, бир түшөө кетсе деле ушул жерге келип баягы эс алып кетишкен бир парк болсун деп атабыз да. Жаңы конуштар бар, биягы Алтын Ордо конушу, биягы Кара жыгач конушу. Буларды мындай сейилдеп басчу жаш апалар, жаш балдар, абышка кемпирлер, аталар, апалар келип сейилдеп отуруп эс алчу жай жок бияктачы, жок десе да, жок десек болот. Ошолорго бир шарт түзүп берели деп биз Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасы ушуну өзүбүз дизайнын жасап, өзүбүз бүт баарын колго алып ушул жерди жасайлы деп атабыз. Андан тышкары бул жерге дагы кошумча бактар отургузулат. Мына бактардын ряддарын көрүп атасыздар, ортосунда бактар жок да, ушулардын ряддары толукталып дагы кошумча бактар отургузулат да, буюрса. Шаар боюнча 2019 жылы башка дагы 9 скверлерди куруу жана 2 бульварды уюштуруу пландалган. Аталган объектилерди уюштурууга 35 миллион сомдой каражат эсептелинген.